коррупция менен күрөш боюнча бул дагы абдан оңой маселе эмес, оор маселе, урматтаган туугандар. Бирде бир эле президент Жээнбековдун же жогорку кеңеш же өкмөт анын колунан келе бербейт. Коррупция менен күрөштү качан баардык эл көтөрүлгөндө, жарандык коом көтөрүлгөндө, мамлекетке күйгөн ар бир адам көтөрүлгөндө анан кийин коррупция жеңилет. Качан уурдаган акчасын ада кыла албай калганда, адам уурдаган акчасына заң ыраатып үйлөрү салып, бизнесмен салсын. А бирок мамлекеттик бийликте иштеп алып андай кылгандардын баардыгы тең жокко тартылыш керек да. Биз качан ушундай арабызда орусча айтканда атмосфера түзмөйүнчө ал коррупция калгандай жүрө берет. Алар коркуш керек, элден коркуш керек. Аны үчүн биринчи мына мен баш болуп ушул жерде отурган бүт жетекчилер өзүбүз таза болушубуз керек.